Ассалам алейкум, Садыр Нуркожоевич. Ар кайсы ушака мурдуңар тыкпай, мурдуңар чукубай, тетиги чек араны чечпейсиңерби эртерээк? Күнүгө чалып атат тетияктагы жарандарчы. Айла жок, бизге чалат да, кимге чалат? Эч ким реакция кылбаса, эч ким чара колдонбосо, кимге чалат анан? Мына баткендиктер чалып алып ызылдап атат, Алимбаев келатыптыр губернатор болуп деп. Эшекти отко айдаса, бокко качат боло бересиңерби качанкыга чейин? Нормальный кадрлар турса, тандаганыңар ошол. Турат толтура кадрлар, баарын предлагать этип атсак, бир уч мафия бар, ошол мафиянын тегерегинде эле. Мына азыр өзүңөрдүн айылдашыңар Мусаев, генерал майор, азыр коопсуздук кеңешинде отурат. Мына таптаза иштеген полковник Капаровду алып салдыңар. Кадр эмесинде, саясатында мындай болобу, бир реформа деген болобу кадр саясатында? Капкаякта мына могу Гаипкулов, Шыкмаматов, могу Калмурзаев, могу Акылбек Жапаров, Арызбек Бурханов, могу Разаков Жеңиштер, могу Кубанычбек Бейшекеевдер, ошолор силарга, сизге туура кадр тандап бербейт да, сизди аңга алып барып түртөт. Садыр Нуркожоевич, эртерээк көзүңүздү ачыңызчы. Могу келип алып, капкаякта бир мелочтун баарын түшүп, катын ушак кылгандын эмне кереги бар? Ошолордун деңгээлине түшпөй эле койбойсузбу? Ар бирине жооп бересиз, ар бирине жооп бересиз. Чек ара маселеси эртеңки күнү 100 күн болгондо сизден сурайбыз. 100 күндөн кийин ишти баштайсыз эмес, 100 күндө эмне ишти кылдыңыз, ошого жооп бересиз, отчетун бересиз бүгүнкү кылган ишиңизди. Чек ара деген күтпөйт да, чек ара деген. Эй, туугандар, мекенди сүйүү бул ыймандан. Келе, мекенибизди сүйөлү. Бул чек ара деген биздин ыйык мекенибиздин босогосу. Ошону ар кимге тебелеп, тепсетпей келе, достор. Анан мына жактагы бир капкаякта Алимбаев, Мусаев, Шаршеев, Разаковдор, булар деген бүт наркобарондор, чек аранын баарын саткандар, бирин бири эптеп прикрывать эткенге келип атат буларчы. Кайра кайра бирин бири түртмөлөп, ошонун баарын токтотпойлу. Садыр Нур, сизге үмүт кылганбыз да, үмүт кылып чыгарганбыз. Ошонун баарын Кудай таалам сизге мындай эбегейсиз түрмөдөн алып келиптир, бир эгемен өлкөнүн башчысы кылып койду. Көзүңүздү ачпайсызбы, мурдуңузду чукуп отура бербей?